Ассалому алейкум, ат сүйүүчүлөр, жылкы көрөрмандар! Мынакей, бүгүн Жалал Абад областы, Нокен районунан ушул беш кашка красавчик сатууга чыгып атат, туугандар. Азыр мен сиздерге Айт мырза акебизден толук кылып, маалыматын жакшы кылып алган аракет кылам, туугандар. Эгер сиз кызыккан маалыматты мен ала албай калсам, туугандар, Айт мырза акебиздин телефон номери экранда болот. Акебизге чалып, байланышып, соодалашып ала бересиңер. Анда эмесе кандай кылып баштайбыз, аке? Атты жылоолойбузбу же маалыматын берип алайлы, аке, аттын? Майли. Аттын? Аттын жашы 3 асый. Жашы 3 асый. Ооба, жазга 4 асый болот. Могу оозу канап калыптыр, мен мындай жактан тарта берейин, аке, а? Бир жыл үйүрдө жүргөн. Бир жыл үйүрдө жүрүп келди, э? Ооба. Кудай кааласа, үйүрү бар. Акмандын аты. Акман, базар коргондон, э? Осмоновдордун саратына барат. Охо, мынакей. Осмоновдордун саратынын небереси. Ошондон түшкөн бир гарат болгон. Ошо гараттын баласы. Ошо гераттын баласы. Шакаларынан алып келдим. Аке, негизинен моюндары чозук нерсе экен, жаныбар. Ооба. Теги дагы бар экен. Буту, колу таза. Жебичтери зор. Жебичкени зор. Аке, улагын салып көрдүңүзбү? Улагын салып көрдүм кечээ. Ала Букага, Ильяс балбандын улагына барып келдик. Биринчи күнү нарака берака өткөзүп, экинчи күнү деле ортого жетти, бирок ал жерде оңор ат болбоду. Эки жолу жетти ортого. Кыскасы, улагы гарантия экен да, аке. Ошол топко барып, ортосуна жеткен болсо, жаныбар. Мынакей. Бар. Өзү дагы красавчик экен. Боюн айттык, аке, а? Боюн айтпадык, бою 60 плюс. Бою 60 плюс, 60тан өзү жогору, а? Жогору. Мынакей, туугандар, 60тан жогору дейт. 65 деп эле коелу. 60 плюс да. Аке, баасын айтабызбы же нары бери жылоолоп алайлы атты, а? Майли, мындай бастырып эле. Мындай эле бастырып коелу жаныбарды. Мынакей, Айтмырза акебизден чыгып атат, мынакей. Жаныбар. Жаныбар калласы өзү бир ат деген го. Мынакей, келелери жакшы экен, териси калың аттай да. Мынакей, жеңил, кашкалары дагы жакшы экен жаныбардын. Аке, көп кыйнабай эле коелу, өзү улакта салыныптыр. Мынакей, улагы бар деп атасыз. Ай, жаныбар негизинен жакшы экен, дакан деп коюш керек экен да по-кличке. Аке, кайман аты барбы аттын? Кайман аты Корс. Корс. Караганга жоошпу, аке? Жош. Жетелеп, нарака берак. Али жанына бир эки күн көңүлчө кор деп турат. Жаңы кармаган адамга, үйрөнүп калган адамга индебейт. Жаман жок. Мага жок, кадимкидей эле болуп калды. Көрдүң го азыр өзүң. Ооба. Кашыган жерлерин дагы мен кошкон аракет кылам, туугандар. Негизинен кашып, полный тегерет кашыды. Мен өзүм күбө болдум. Ат жоош эле экен. Анан, аке, мүнөздөрүн айтып өтпөйсүзбү? Муну караганга жоош экен. Анан баягы аял киши хам карай берет деген жерлери бар. Жаш бала деле карай берет. Ордуна турган жерде аял киши деле чөп салып бере берет. Ооба. Анан о балам жетелеп эле сугарып атат. Жаш бала жетелеп сугарып атат, а? Ооба. Балам жетелеп эле сугарып атат. Аке, ушул балдар жетелеп карап атыптыр, туугандар. Баасын айтып коелу эми, аке. Жеп ичкени жакшы. Жеп ичкен, ден соолугу жакшы. Ден соолугу зор. Кудай кааласа, бир жигиттин аты да уят кылбайт. Болду. Баасына 350 деп атам эми, сүйлөшөбүз. Баасы 350 000 сом, туугандар. Кыскасы, келеси бар экен аттын. Келеси зор ат. Келеси зор экен. 350 000 сом, судалашып түшүп берет экен. Буту колу жеңил. Качышты билет. Кыскасы, улак ачкандан кийин ат жеткизбей кетет тең, аке. Жакшы. Маалыматын толук эле бердик окшойт. Эгер кызыккандар болуп калса, өзүңүз дагы сизге чалса, маалыматын бере бересиз, аке, э? Ооба. Анда эмесе видеону аяктай беребизби, аке? Майли. Болду, мынакей. Мына баскандардын арка жактарын тартып коелу, туугандар. Мынакей, аттын баскандары. Кичине поворотторун көрсөтүп коесузбу же? Ордунан бурулгандарын. Мынакей. Мынакей, улакка чабылып, кичине курсактары тартылып калыптыр, туугандар. Кааласа бир жума, эки жума токтотуп койсо, чубаш чыгып калат. Ала Букадагы улакка барып, ортосуна жеткен болсо, чекен ат эмес экен, өзү териси калың болуп көрүнүп турат жаныбар. Болду эмесе.